Ассалому алейкум, Кадамжай Медиа Ютуб каналыбыздын катталуучулары! Эң биринчи катталуучуларга ыраазычылык билдиребиз, анткени алар бизге подписаться болуп катталган. Ошондуктан, урматтуу жаңы келген конок, сөзсүз катталып коюңуздар. Сиздерге дагы бир сонун жарнама, ушул Volkswagen Jetta үлгүсүндөгү автоунаа жөнүндө болот бүгүнкү жарнама. Жылы 1987 жылы чыгарылган, мойканын жанында, дареги Кадамжай районунда, Жиделикте. Баасы, сразу башында эле баасын айтып кетейин сиздерге, достор. Баасы 100 000, болуш барып токтолгон баа 100 000 сом. Атак 110 000 деп баа койду. 100 000 сомго ушундай келесиздер, бересиздер, айдап кете бересиздер. Датчиктери, аккумулятору, моторлору, бүт баардыгы жакшы, датчиктери, фаралар, баардыгы иштейт, только айдайсыздар. Эми майда чүйдө мынага окшогон ручка ручкалары, ушуга окшогон эмелери калган, айнектери бүт бүтүн, жүрүштөрү, тартыштары жакшы. Мына караңыздар, ички көрүнүшүн дагы караңыздар, сиденьялар дагы мындай, отурсаңыздар, бир джипке отургандай эле болот экенсиздер. Мына датчиктери дагы бүт баардыгы иштейт, достор. Мына карасаңыздар, тонировкалар басылган. Болушу 100 000 сом. Төмөндөгү телефон номерге чалыңыздар. 100 000ден ылдый түшпөйт, 100 000ден ылдый түшпөйт. Анан варианттар жок, алмашуу жолдоруну билбейм. Эми төмөндөгү телефон номерлерге чаласыздар. Кимиз эми, артыңыздан берели. Арткы көрүнүштөрүн караңыздар. Көбүнчө жайлоолорго, ошондой эле тоо таштарга каттаган адамдар болсо, алып койсоңуздар болот. Эң негизгиси, бул өзүбүздүн Кадамжай районундагы бир байкебиздики, алдабайт, жакшы, ишеничтүү машина. Каттап коюптур машина, каттап коюптур. Ошондой эле мына дөңгөлөктөрүнө дагы баа бериңиздер, дөңгөлөктөрү дагы жакшы. Эң негизгиси, мына артын көргөзгүм да, арты өтө эгиз да. Мына карасаңыздар, туугандар, бир карыш машина 5.50 болду. Карасаңыздар, өтө сонун. Тоо таштарга жагылгачы. Төмөндөгү номерлерге чалып туруп алып коюңуздар, өтө көп. Балдарды керек да, балдардычы мотоцикл айдаганы дагы мындай ирети менен. Ушуларга кандай жагат, билбейм, вечно мынтип нервти кашайтышат. Өзү туура айтышкан экен, бүт баягы кичине баягы жетишпегендер мотоцикл айдайт, анан кийин трактор айдайт депчи. Көрдүңүздөр, карылдап. Так, ошол анда, туугандар, Volkswagen сиздерди күтүп турат, эмелерге чалып алып коюңуздар. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз.